Мен силерге Талас шаарынын, Талас районунун айрылып жатам. Талас Тараз жолунда бизде ушундай тротуар иштери жүрүп жатат. Бул азыркы жаңы салынып аткан ошо тротуар иштери, элдер өтчү жер. Мунун эски орду где-то 7-8 метр тротуардун сол жак тарабында жатат. Аны ушу элдер кармап алган, элдер кармап алган, жылбай жатат. Бул жак тарабы, бул Кара Суу айылы. Бул жактыкы да кыйшык кетүүдө, элдер жылбай жатат. Ошону карап берсеңиздер. Бирөө сарай салып алган, бирөө кармап алган. Азыр биздин тротуарлар кыйшык куйшук салынууда.